Саламатсыздарбы. Эми Кыргыз Республикасынын улуттук кызыл ай коомунан сиздерге терең ачык билдирет элек. Азыр ушундай оор кырдаалда, ушундай абалда быйыл негизи 2020-жылы массалык маалымат каражаттарынын кызматкерлери аябай чоң жумуш аткардыңыздар. Өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды биринчи орунга чыгарбастан эле негизинен ушу элдердин көбөйүүн, негизинен көп ушу маалыматтарды жеткизип берип турайын деп Кыргыз Республикасынын улуттук кызыл ай коому эл аралык миграция уюму, бул Бириккен Улуттар Уюмунун бир агенттиги билесиздер, ошол менен чогуу биз жаңы баяндамамен бирдикте COVID-19 илдети убагында жана андан кийин Кыргыз Республикасында жана Тажикстанда кайтып келген мигранттарды реинтеграция аркылуу коомчулукту турукташтыруу деген долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоор сиздерге айтып кеткендей эле 4,5 ай аралыгында декабрь айынан баштап апрель айына чейин уланат. Долбоордун негизги максаты Кыргызстанга кайтып келген мигранттардын кабыл алган коомдук туруктуулугун жогорулатуу. Эми ошондой эле бул географиялык өзүңдүн эмес боюнча айтып кетсек, Ош, Жалал абад жана Баткен областарында болду 4,5 айдын ичинде. Облустардын мигранттардын коомдогу биримдиги жана үлдө бөлүнүшү боюнча ролу жөнүндө маалыматтык иш-чараларды өткөрөт. Өзүңүздөр билесиздер, мигрант деген негизи бул биздин түштүк региондо негизинде мындайча айтканда Ош областында айрыкча эң мурунтан эле эң көбөйлүү маселеде бир болуп келет. Эң көп мигранттар Кыргыз Республикасы боюнча көп кеткен тышкы миграцияда да, ички миграцияда көп кеткен бул Ош областы болуп эсептелет, өзүңүздөр билесиздер. Анан быйылкы жыл мигранттарга да аябай оор жылдардын бири болду. Аябай чоң сынактарга туш келишти. Себебинде границалар жабылды, жумуштар токтоп калды, көбү кайтып келгенге аргасыз болушту. Анан кайтып келгенде дагы жумуш ордулары кайрадан жакта алар көбүнчө учурларда таба албай калышы мүмкүн. Анан жумуш болуп менен өзүңүздөр билесиздер, көп кыйынчылыктарга түшүп келет. Анан бияка келгенде коомчулук аларды кайра кандай кабыл алат, үйлөрү кайра кандай кабыл алат. Эми коомчулукта ар кандай өзүңүздөр билесиздер. Негизи аякта жакшы каржы таап жүргөн учурдан бияка келгенден кийин баягындай стабилдүү кандай бир кирешеси жок болуп калса, кыйынчылыктар көп болот да. Анан алар өзүнүн ордун кантип берем деп көп психологиялык жактан, материалдык жактан жогорусу өздөрү ал жакта жүрүп, ден соолугуна байланыштуу да кыйын абалда болуп калышы мүмкүн. Ошол маселелердин баарын эске алып туруп, ошол долбоордун алкагында биз эң негизгиси ошол биз мына Ош областы боюнча Ноокат районунда Төбөлөс менен Бел айыл өкмөттөрүнүн пилоттук негизде быйыл тандалып алган ушу биздин негизги партнерлердин бириге. Анан кийин ошол эле учурларда биз ошол жерлерде жергиликтүү бийлик менен эң биринчи бүт баардык кылган иш-чараларыбыз ошол жерде жергиликтүү бийлик менен чогуу өтөт. Ал жерде маалыматтык иш-чаралар аябай көп болот. Эгерде мигранттарда кандай бир кыйынчылыктар болсо, буга чейин сурап кеттиңиздер, юридикалык жактан же болбосо башка жактан маселелер боло турган болсо, бул долбоордун алкагында анан кийин башка ошол жерде эгерде мүмкүнчүлүгү бар уюмдар болушу мүмкүн, же болбосо биздин партнерлор бар, алар да өздөрүнүн долбоорлорун жүргүзүп атышат. Ошолордо өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрү бар, юристтери бар, психологдор бар. Бизде Кызыл ай коомунун эң негизгиси эгерде кандай иш-чараларды өткөрүлөсүңөр десеңиздер, ал жерде маалыматтык иш-чаралардан тышкары элдерге үйрөтүү окутуулар болот. Эң активдүү адамдарга ал жерде алгачкы жардам боюнча окутуулар болот. Мына журналисттер сиздерде да быйыл окуттук, себебинде өзүңүздөр билесиздер, алгачкы жардам көрсөтүү бул адамдын эң негизги биле турган бир кандай бир нерсеси болушу керек да. Андан тышкары психосоциалдык поддержка деген бар, билесиздер өзүңүздөр. Психосоциалдык жардам бул көп учурда баягы эми бизде коомчулукта бир жерин оорубаса эле оор катары белгиленбей калат экен, бирок психологиялык жактан дагы адамдын туруктуу абалы жакшы болсо, анда негизи адамдын физикалык абалына да көп таасир берет дейбиз. Ал жактан да бизде окутулган тренерлер бар, инструкторлор бар, алар да иш алып барышат, эгерде кандай бир жардам керек болсо. Андан тышкары чоң бир элдерди кошуп бир эмелерибиз дагы болот. Бул спорттук
уюштура турган бир мероприятиялерибиз болот. Элдердин баарын бириктирип, ошол жерлерде да ушул маалыматтарды берип, көрсөтүп, деги мигранттардын ролун, алардын ал жактарда да алар кандай бир билим алып келип атышат. Ошол нерселерди да азыр көрсөтүп, андан тышкары азыр коллегалар да айтып кетип, кандай мероприятиялер болот. Анан биз негизи мына Кыргызстанды айтып келсек, жана коллегаларыбыздан сурап элем, менен негизи кандай канчалык иш-чаралар алып барасыңар. 93-жылдан баштап бизде Кыргызстанда үй-бүлө байланыштарын калыбына келтирүү деген долбоор иштейт. Бул долбоор ушул Кыргызстандын эле Кызыл Ай коомунда эмес, бүткүл дүйнөлүк баардык дүйнөдө ар бир мамлекеттин өзүнүн Кызыл Ай же болбосо Кызыл Чырым коому бар. Аны билесиздер, ошол коомдордо өздөрүнүн ушул долбоору бар. Себеби дегенде кандай учур болбосун, мисалга айтып кетсем, тополоң болуп атабы, же болбосо жер көчтүбү, же башка нерсе болуп атабы, адам үчүн эң биринчи муктаждык бул өзүнүн жакынын таап алуу экен да. Жакыны жанында болсо, ошол эң негизги муктаждык болуп калат экен. Себеби дегенде жакынын жоготуп алган, баласын же башка бирөөсүн жоготуп алган эне үчүн анын тамагынан оокаты да өтпөйт, ал өзүнүн үстүнө бир жылуу кийим кийгизип койсо ысыбайт дагы деген мааниде мындай айтканда да. Ошого бул адам үчүн мындай гумандуулук үчүн эң биринчи мындай эң жакшы маанилүү долбоорлордун бири деп эсептейбиз биз дагы Кызыл Ай коомунда. Анан 93-жылдан бери ушул миграция боюнча кетип кайрадан кабар бербей калып жоголуп кеткен учурлар көп болот, көп кездешет. Бул Россия Федерациясында, Казакстанда уюлдар мисалы үчүн айтып кетсек, биз 18 жыл Казакстанда жоголуп кетип, кел албай жүргөн бир үй-бүлөнү таап, Өзгөн районунда бул жакка алып келип, өзүбүз ушул жерге чейин келгенге чейин баарын төлөп берип, алардын ал жакта жүргөндө да партнерлор менен сүйлөшүп, посольство менен сүйлөшүп, эми документтерин тууралап, бияка кирип келе турган, эми граница болуп атпайбы? Кирип келе турган болуп, бияка чейин үй-бүлөсүнө, туугандарына келип, жашына үй-бүлө байланыштарын калыбына келтирип берди. Негизинен иш-чаралар негизинен багытталганы ушул. Багыты дагы кошумча болсо менин коллегаларым да айтып кетти. Биз ушу кыска мөөнөттө 5 айдан учурда ошол Төлөс айылы өкмөтүнөн Бел айылы өкмөтү 200 адамды охват кылабыз. Анан ошонун ичинде эле 10 жамааттан лидерлерди да катышабыз. Анан ошол жанагындай спорттук оюндар болот. Между Төлөс менен Белинин, чтобы они сближились, бири-бири менен таанышып, баягы иштерди алып барганга. Ошондой эле биз ярмаркада уюштурабыз. Баягы миграцияда жүрүп, баягы тамак-ашты жасаткан, суши же башка торт жасаган, кол чеберчиликтер жасап үйрөнүп келгендерди ошолорду өздөрү жасап, ошол жерде ярмарка уюштурабыз. Анан кийин ошодан планда документальный фильм кылайын деп атабыз мигранттар жөнүндө. Анан олордун көйгөйлөрү кандай болгон, кандай кыйынчылыктар болгон, ошолорго жардам берели деп атабыз. Анан мына келгенде булар жанагындай пропискага тура алышпайт, жана пособие неме болгон, ошолорго дагы информация берип, баягы керектүү жакка направление түзүү, направление кылып ошолорго жардам берейин деп ушундай неме пландар болуп атат. Бул пилотный болуп атат, Бишкек, Уш болду да. Ошого анан кийин ошо кыска мөөнөттө ошо биздин международный организация МОМ ошо бизде канча неме кылып совместно ошол менен чоң иштейбиз да. Анан жана юридикалык жардамды жана ошол жерде эле общественный фонд благодать менен аймегим бар. Ошолорго дагы неме направление жөнөтүп турабыз, если кандай жардам керек болсо. Буга чейин айтып кеттик эле, баягы бизде бул чоң долбоор бар, миграционный центр бар Кызыл Ай коомунун деңгээлинде, бияка Ош областынын өкүлчүлүгүндө. Ал жерде 6 кызматкер бар эле. Негизинен аябай жакшы долбоор эле, бизге эң мындай чоң эффект берген долбоорлордун бири деп айтсак болот. Ошол учурда компьютердик курстар бар эле. Бияка эгерде тышка чыгып, башка жактарда иштейм, ошо компьютердик кандайдыр бир өзүмдүн илимин жогорулатайын десе, андан тышкары орус тилин үйрөтүү боюнча курстар бар. Бул жерде жөнөкөй эле курстар көп негизинен. Бирок бизде баягындай эл аралык кандайдыр бир өзүбүздүн сет болгон үчүн, анан кийин мисалы үчүн биздин Кыргызстан Кызыл Ай коому, Россияда Российский Красный Крест бар билесиздер, мисалы үчүн. Анан бул биздинде өтүп, бизден кийин алган сертификаттар алакта котироваться этип, жумуш ордуна барып, Кыргызстан Кызыл Ай коомунан сертификат алып келсе, ал жакшы эме түзүп берет болчу.
Эми бардык нерсе финанс каражаттарга токтолот экен, өзүңүздөр билесиздер, дүйнө жүзүндө да жыл сайын абал өзгөрүп турат. Анан башка жерлерде көбүрөөк жардам керек болуп калышы мүмкүн, партнерлор дагы эми финанс каражаттары чектелүү. Андан кийин бирок Кыргызстан Кызыл Ай коому бир долбоор түгөнүп калгандан кийин, бүтүп калгандан кийин кандайдыр бир деңгээлде бирок ошол жааттагы ишти улантып кете берет да. Анан мен айтып атат элем, биздин ошондон кийин профильный ыктыярчыларыбыз бар. Булар ошол биякта агай мугалимдер бар, юристтер өздөрү сабак берген, же болбосо адвокатурада иштеген биздин ыктыярчы болуп жүргөн, же болбосо коллегаларыбыз, башка элдер бар. Ошолор азыр деле эгерде бизге келишсе, мигранттар ушундай кандай бир көйгөйүм бар десе, биз жөн кетирбейбиз. Себеби дегенде мигрант болгондон кийин ар кандай социалдык проблемалар болушу мүмкүн, мисалы үчүн керектелүүчү нерселер болушу, гуманитардык жардамга муктаж болуп калышы мүмкүн. Ошол учурларда аларды базага киргизебиз, андан кийин отурлап, эгерде колубуздан келсе аларга үй бүлөлөрүнө жардам көрсөтүп турабыз. Же болбосо юридикалык кандай жардам керек болсо, ошол өзүнүн профильный ыктыярчыларына жиберип турабыз. Алар акысыз жардам беришет. Пандемия шартынан кийин Россияга мисалы үчүн миграцияга баргандардын жолу өтө катаалдашы керек, ал жактан чакыруу болуш керек деп атат, анан церемониясын тапшырыш керек. Ушул ошондон көйгөйлөргө кабылгандар көп да, аларда силерге келип кайрылган ушулар барбы? Канчалык деңгээлде жардам берет? Азыркы учурда бизге ал долбоор жок болгон үчүн көп эле баягы унуткарылып калды да. Анан кийин мындай көйгөйлөр менен көп эле бизге кишилер келген жок. Андай болбойт. Бирок негизинен бизге келгендер үчүн азыркы учурда мындакты жакшы билип калыш дейли. Гуманитардык жактан жардам бериңиздер. Эгерде келсе, эгерде биздин колубуздан келсе, биз партнерлер менен сүйлөп айтып көрөбүз, айтып бизде маалымат алып, биз дальше Бишкекке чалып сурап көрөбүз, координаторлордон сурайбыз, болбосо бияктан өзүбүздүн партнерлор менен иштешебиз деп. Иштешип анан эгерде ошол эле мына эл аралык миграциялык уюмдар, булар да биздин жакынкы өнөктөштөр болуп эсептелет. Булар менен да кеңешебиз. Эгерде улардын да колунан келе турган болсо, буларга перенаправлять этип жөнөтөбүз. Эгерде башка жактан муктаждыктар болсо, аны өзүбүз жардам берип атабыз. Анан мына ошол долбоордун ичинде жана 2 ай өкмөттөн биз ошол мигранттардын өздөрүнүн отурушуна мурдукта барабыз. Ошол өздөрү ошол жерде иш уюштурушуп, ошол биздин ошол колубуз иштешет. Биз мигрантка психологиялык жанагы биз өзүбүз мисалы мен психолог болсом да, биз психологторго жөнөтөбүз же юристтерге жөнөтөп турган как раз ошол жерде фонд иштейт экен. Анан өзү Азамат Бедерович айткандай бизге көп кайрылбаса дагы мигранттар ичинен кайрылып турганда биз өзүбүз өнөктөштөрүбүз бар да, психологдор бар, юристтер бар. Ошолорго телефондорун берип, даже өзүбүз алып барып, жолуктуруп, сүйлөштүрүп, анан колубуздан келишинче жардам беребиз да. Бул ошол мигранттын азыр көңүлүн алуу болуп атат да. Келип ошол мурун акча таап жүргөндө керектүү адам болгон акча тапканда керексиз болбоду жок. Бүгүнкү күндө өтөт. Бул дүйнө жүзүндө болгон көйгөй болуп атат. Ушул күндө өтөт. Жакшы болот, кайра жумуштар деметет. Колдон келишинче бу жерде баягындай ошол немеге деле кайрылбашы мүмкүн да. Биз мамлекеттик немелерге ошолорго деле кайрылып, жардам берип, жардам катары да. Ошону айтып келет. Канча адамды психологиялык жардам азыр канча кайрылса жардам беребиз. Бул долбоор башталып атат да, ошо башталгандан алдында ушуну айтып көрүп атат, элдин чогултуп. Анан кандай бир статистикалык кандай бир маалыматтар керек болсо, баягы айтып кеттим эле, мен азыркы конференцияда өзүм жеке номер берем, ошого жазып көрүп койсоңуздар болот. Мен силерге өзүмдүн анан бул билесиздер, силер бул иштешип пилоттук негизде башталып атат да бул долбоор. 4,5 ай өтө кыска убакыт. Көп нерсени үлгүрбөй каласың. Бирок аракеттер болот. Бирок негизинен пилоттук деп айтылгандан кийин бул эгерде ошол жерде дагы башка көйгөйлөр аныкталса, ал нерседен далилдеп неме боло турган болсо, бул дагы көбөйүшү мүмкүн, жолго уланышы мүмкүн деген нерсе. Канчалык ушул долбоор керектүүлүгү билинет да, ошол жакшы иш жүрүп кетсе, ошону баштай берейик деп атабыз, жардам берейик. Жакшы сөз деле жагат да мигрантка ошондой. Рахмат силерге.